Ассалому алейкум, сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы, туугандар? Сиздерге жоон жолуп келген Арашан породасынын уруктук кочкор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягынан эле угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңар болот. Көкүрөк жактарын көргөзө кетсек, мына алдыңкы жиликтери, көкүрөк жагы жана куйрук жагын көргөзөбүз. Куйрук жагы разрез бар, аркаңкы жиликтери жана тырнактары. Боюн бийиктигин айта кетсек, боюн бийиктиги метрден үстү экен. Өзүңүздөр да келип, жеринен көрүп, соодалашып сатып аласыздар. Мына кулагын дагы көргөзө кетсек, кулагы дагы жакшы эле чоң экен, 21 сантиметр чыгат экен. Мына башы горбонос, мойнунун жоон жагын караңыздар, жүнү кылчык, төш жактары дагы кылчык. Баасын канча сурап атабыз? Баасыны 120 000 сурап жатат экен. Козулары дагы аябай жакшы түшүптүр, келип көрөсүздөр. Мына караңыздар, турушу өзү бөлөк, жоондугун караңыздар. Мына ушундай кочкорлорду алып койсоңуздар, сөөктүү сөөктүү козулар түшөт. Азыр базарга өтүмдүү, сөөктүү болуп атат. Туугандар, ушул козулар экен. Козуларын сиздерге жакшы чагылдырып берсек, баары каштан түшүптүр, куйруктарында разрездер бар. Бул жерде 50 баш бар экен. Келесиздер, сүйлөшөсүздөр, сатып аласыздар. Жиликтерин дагы көргөзө кетсек, жүндөрү дагы таза. Кочкорду дагы кошо кетсек, кочкор энелери тажик, афган сол койлор экен. Терилме. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Мына ушундай жакшы жоон жолпу келген уруктук кочкор жана козулары, бааларын сүйлөшөсүздөр. Баасын канча коебуз же келип соодалашабы? О, ошентип айтып коелучу. Чечебиз да убакытта. Баасын ушул жерге келип сүйлөшүп сатып аласыздар. Оптом а? 45 баш деп коет. 45 баш а? 45 баш козу кочкор жана арашан кочкор, жүнү таза, кара цвет, жоон жолуп келген. Жашы 4 жаш, жиликтерин көрүп жатасыздар. Дарегин кайталай кетсек, дареги Жалал Абад облусу, Жалал Абад шаарчасында турат. Бул агасыга байланышка чыга бересиздер. Дарегини толук айтат. Же болбосо өзү күтүп алат. Ушул козу дагы өтө сонун экен. Караңыздар, жүнү таза. Моюн жактары түлөп түшкөн.